Оказывается, мышык саткан жер бар экен го Бишкекте. Бир мышык 300 доллар турат экен. Мен айттым: «Досум, сен каңгырбашсыңбы?» — дедим. Түшүнбөдүм да мен, мышык 300. Анан айттым: «Досум, андан көрө 300 сом, 300 долларга бир торпок ал», — дедим. «Чоңойгондо ак сүтүн ичип кайф кыласың», — дедим го ана балага. Ошентип Бишкекте жүрөбүз. Анан Бишкекте кыздар тамекини кеңири тарта берет экен го, анан усталар да эле чеге берет го кеңири. Ошто кыздар тамеки чеккен болсо, молдого алып барып окутуп: «Кой, карындашым, кичине тобо кыл», — деп, туугандарга айтып: «Карагыла, мына кызды, бузулуп кетти», — деп. Ушундай экен.